Ассалам алейкум! Баткен облусу, Кадамжай району, Исхак Болоткан айыл аймагы. Баарыңыздарга бүгүнкү берүүбүз өтө кызыктуу, мотивационный видео болот мынакей. Ассалам алейкум! Ушул устакелерибиз. Ассалам, салам. Ассалам алейкум! Ушул устакелерибиз, ушул жерде ком, кирпич куюлат экен. Мына, достор, башында эле сразу айтып коелу. Ордуда канча болуп атат кирпич баасы? Ордуда 6 сомдон болуп. 6 сомдон, а? Ордо 6 Ооба. сомдон. Анан кийин жеткирип бериш жолдору дагы бар. Ооба. Жеткирип бериш жолдору дагы бар экен, туугандар. Анан мынау машинада сиздерге караштуу экен да, ушуга жүктөп туруп алып барып бересиздер. Доставкасы менен. Аха. Мына артымда турган үйдү көрдүңүздөрбү? Шиферлары жок, шамал учуруп кеткен. Ошондой эле ээсинин айтымына караганда, адамдар дагы сууруп сууруп шиферларын алып кетип калган дешет. Ушундай токчулук заманда бул дагы аябай жаман көрүнүш. Караңыздар, мен азыр Кадамжай районунун Ак Өргө айылында турамын. Мына, Ак Өргө айылынын Жаңы конуш айылы, ошол жакта негизги жол, негизги жолдон эле түз келгенде мына ошол. Жүрүңүздөр, азыр бат бат басып туруп көрсөтөйүн да. Ошол кирпич менен сонун болуп түшкөн үй, бирок ээлери ушундай күмөн кылат, бирок далили жок. Мындай кылып мыктарды мындай эмелери менен сууруп сууруп, жаш балдар мындай суурбайт да деп айтты. Ушул дагы өтө жаман нерсе да. Ушул үйдү жакшы адам колуна тапшырайлы деди, өздөрү шаарга кетет экен. Беш бөлмөлүү үй, мындайга 13, бул жаага 15 болуп түшүптүр. Сонун болуп түшкөн. Мына, бир, эки, үч, төрт, беш бөлмөлүү болупчу, 4 миллион сом кеми бар. Себеби эмнеге мындай баа койду десе, ушул жерде эле бир жерди, 6 соток жерди 1,5 миллион дептир. Ошого мындай чамалап чамалап божомолдоп баа коюшуптур. Эми 3,5 миллионго берер же 3 миллионго, 4 миллион сом кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Келиңиз анда, ушул жакыныраак келе бериңиз. Ушу кирпичти сапаттуулугу жөнүндө бир аз түшүндүрмө берип кетиңиз, кичине айтып нетип. Размери канча канча? Бул стандарт болот өзү негизи, а? Жакыныраак келе бериңиз. Эми устакелер иштейт, сөзгө Кышы кыштын размеринде чыгып атат бул кирпичтер азырынча. Мындай бекем эле болуп куюлабы негизи? Бул жакта азыр көрдүк. Ооба. Техниканы да көрдүңүздөр видеонун башында, туугандар. Трамбовочный болуп чыгат. Трамбовочный, а? Трамбовочный болуп чыгат. Жакшы. Заказ кандай болуп атат, уста? Заказ Жакшыбы? жакшы Заказдар? эле, жакшы. Заказдар Заказ жакшыбы? болуп Буюрса, видеобуздан кийин дагы да заказдар башталат. Кудай кааласа. Негизи кам кирпич менен эле азыр үй салгандар көп да, туурабы? Ооба. Стройка. Жакшы. Жакшы, стройка кетип атат. Канча бригада иштейт азыр, уста, ушул жерде сизде? Бул жерде бригадада бир 16 адам. 16 адам, а? Ооба. Жетишип атасыздарбы? Ооба, жетишип. Муравейниктерди көрдүк мына, туугандар, аябай жакшы эме кылып коюптур. Төрт муравей бар. Азыр бир күндө канча миң кирпичти куюп коюп атасыздар азыр? Бир күндө 20-25 миң. 25 миңдей, а? Ооба. 20-25. Эми күнүгө эле күнүгө ошондой куюлат, бирок арада мындай жыябыз, башка кылабыз. Заказ кандай болуп атат, заказ? Заказ жакшы, күнүгө эле Жакшы чыгып турат. заказдар, э? Бирден, экиден чыгып турат. Жакшы. Жумуш кандай экен, айтыңчы. Мынау жаштарга негизи иштесе болобу? Мына жалкоолорго кичине мындай айтып кетиңиз. О, жаштарга айтарым, мынандай иштерге чыгып иштеш керек. Иш жакшы, кудайга шүгүр. Келиңиз, ака, келиңиз, сиз. 8ден 8ге дейин иш. Чарчабадыңызбы? Жок. Канчага Жакшы. кирдиңиз? Жок, кудай буюрса, 47ге. 47 жашта, мына 50ге жакындап калган ака. Кыйын эмес бекен жумуш? Жок, өзүгө Нормально, келеше нормально энди. Канчадан канчага чейин жумуш? Жумуш ушу саат 8:30дан 7. 7ге чейин, а? Обедини берет ушул жерде? О, обедини болуп берет. Обед кандай, жакшыбы? Обед жакшы. Эми, туугандар, таң калбаңыздар, эми кирпичтин баасын айтып койдум сразу сиздерге, мындай түшүнөсүздөр. Просто жумуш жөнүндө терең мындай устакелерибизден сурап атабыз да. Анан көбүнчө мындай байкасам, жакшы экен, а? Сиздерде бүт мынабу жаштардан дагы иштегендер көп экен. Мынау нерсени мындай көргөзүп коюңуз да. Мына муравейди ойлоп өтө сонун кылып турмак, карасаңыздар, мына эмелери менен бүт эме. Жүрүңүздөр, жакыныраак ошол жакты көргөзөлү, а эми. Ооба. Кеттик, устака, алдыбызда жүрө бериңиз. Оператор акебиз бизди секин тарта берет, жүрө бериңиздер. Мына, туугандар, мына ушул муравей. Мындай кылып роликтерди коюп, шуну өзүңүздөр жасадыңыздар? Ооба, өзүбүз жасап, что удобный болуш үчүн. Мына караңыздар эми. Жасалган булар. Бир күндүк ишчинин акысы, жумуш акысы кандай болуп калат? Окладпы бул жерде же эмеби? Жок. Кызыккандар үчүн бир аз. Айлык. Айлык, а? Ооба. Жакшы эле бирок. Жакшы эле. Иштегенге карап, соодага Иштегенге карап, карап. Болду. Эми 2 жума болду эми баштаганга. Баштаганга 2 жума. 2 Баштаганга 2 жума болуп турганда. Жакыныраак келе бериңиздер, жүрүңүздөр, мына көргөзөлү. Мынакей, мынаны сиз деле тагып алсаңыз болот. Мына ушул кирпичтерди эмне үчүн именно мына палетке кое турган болуп, мен мындайды биринчи жолу көрүшүм да. Ушундай ыңгайлуу болот экен. Бул ишти илгеритет да, бул мындай күтүп калыш болбойт. Ишти бат бат тездетет негизи, а? Бат бат тездетет, тез тез болот да иш. Şöyle азыр бир тутканда бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, 13 бар. Бир муравойдо 103 түп кетет да. Бул жагы ооба. Мынакей. Тута бергиле. Алып кел. Бол. Ооба. Менен алып барган жерин көрүп келели бир муну. Туугандар, кетти мына. Темир. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Болду. Айдай бер. Мындай болуп иштейт экен. О, караңыздар, мына антип куюлуп атат. Мынакей. Бул жагы, устаке, топуракты элге берет экен да бул жагы, э? Мына мына бул жагы. Азыр шашпай. Булар неме, баягыдай майдалап берет булар. Майдалап берет, а? Un кылып, un кылып кирпичке даярдап берет да. Ушул общий оборудование канча миңдик оборудование куралышы менен баардыгы? 1 миллион, 2 миллион? Билбейм, андан кабарым. Билбейсиң, а? Кабарым. Бул эң негизги ишчиси, директордун алдыңкы оң колу, бирок билбейт экен, а? Азыр мындай көрөлү, бул жагын дагы бүт тизипсиздер, мына караңыздар, кирпичти. Ооба. Жалпы 16 адам жетишип атасыздарбы? Ооба, 16 адам жетишет. Спокойно жетишет 16 адам. Мына бул жака дагы бүт эме кылыпсыздар, а? Ооба, Тизипсиздер. Кургандарды мындай коебуз да. Куругандан кийин пленкага ороп коесуздар. Ооба, кенеке менен жаан чачын болсо жабылат. А так Жаан чачын болсо жабылат деңиз. Ачык менен эле турат. А, жакшы. Бул жака эме болот экен да. Ана жүрүңүздөр, туугандар, биз баратабыз. Мына экскаватор. Экскаваторду өзүңүздөр карайбы? Ооба, өзүбүзгө карайт. Бир өтө жакшы бир мындай кичи ишкана болуптур да бул дагы, а? Трактор бар, Ооба, инструменттер трактор бүт бар, баардыгы бар. бар, техникалар бар Саймандар дегендей. бар. Жакшы. Мына трактор мынтип төгүп берет экен да. Караңыздар азыр. Бүңкүргө төгүп берет мынандагылар. А, о, ошол жака төгүп берет экен мына. Бүңкүрлөр лентага чыгат да. Лентага чыгып майдаланып Лентага чыгып түшүп тең, а? кетет. Ооба. А, жакшы. Муравьйлар мындай ташып алып келип жыйылат бул жакта Мынакей. курутуш үчүн. Бирок кирпичти ушунчалык тептегиз кылып, мончок кылып куюп коюп экенсиздер го. Ооба, өзү Жакты. аппарат ушундай кылып чыгарып берет. Ассалам алейкум, иштер илгери болсун. Устакелер. Мынакей. А, мынтип туруп кыйгачы менен түшүрөт экен да муну, э? Ооба, кыйгачтап өзү түшүп калат мына. Каттык болуп куруп калат экен. Ала Тоо балдар, ишиңер илгери болсун. Мына Эй, молодец. Атат экен, мынакей, мына. Ошол анда төмөндөгү номерлерге чала бересиздер, устакелерибиз ар дайым сиздердин кызматыңыздарда, а, устаке? Кудай кааласа, заказ берсеңиздер, даярдап беребиз. Сапаттуу кылып, а? Сапаты Болду, жакшы. заказ беребиз. Биздин дарек Тегиз. могул жер эме Исхак Болоткан айыл аймагы болуп калат да. Ооба. Ынтымак айылынын башталыш жолу мына. Башталыш. Асфальт. Өкмөт бар, өкмөт билесиздер баягы. Халмионду мурда Халмион деген өкмөттөн эле бир аз өтсөңүздөр, жолдун боюда мынакей мына. Устаке, ошол эми сөзүн жыйынтыктап коюңуз эми. Эми бул балдарга ден соолук каалайбыз. Иштери илгери болсун. Бул клиенттерди алып салган үйлөрү кышык жакшы болсун. Куттуу үй болсун дейм баарына. Ушул энди ден Оорубай ишти соолукта катырыша берсин деңиздер, а? Ишти катырыша берсин. Балли, мынакей. Ден соолукта болсун баары. Ишиңиздерге ийгилик. Чарчабаңыздар. Болуптур. Түшүрүп атат. Биз Кызыл-Кия шаарына келдик. Бир жыл мурун дагы ушул жерде устакелердин ишини реклама кылып тарткан элек. Бул аябай сиздерге пайдалуу. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Арген мырза азыр Сиздер? өзүнүн иши жөнүндө түшүндүрүп кетет. Жүрүңүздөр анда, кеттик, Арген. Убакыт кетирбей көргөзө эле. Кандай, иштер жакшыбы? Жакшы болуп атат секин. Бул үй Аракет кылабыз. чоң үй экен, а, кирпич менен түшкөн. Мына көргөзүп койсоңуздар Ооба, бир болот. Мына этаж. былтыр да көргөзгөнбүз. Аслан деген неме? Ушундай. Смесь менен кылабыз. Жүрүңүздөр. Ассаламу алейкум деп, мына устакелерибиз ишти кылып атат. Караңыздар. Мына караңыздар. Теп тегиз. Түп түз мына. Ушул үй канча бөлмөлүү азыр, Аслан мырза? 5 бөлмөлүү. 5 Зал менен бөлмөлүү, 6. Зал менен 6. Ооба. Канча убакытта бүттүңүздөр эми муну? Муну баштаганыбызга 2 күн болуп калды. 2 күндө, а? Ооба. 2 күндө 5 бөлмөлүү мына, достор. Арген мырза, сапаттуулугу кандай эми, бул жөнүндө айтып кетиңиз. Сапаттуулугу жакшы. Жакшыбы? Ооба, көбү ушун менен кылдырып атышат. Түшүп кетпейт. Жок, түшүп кетпейт, бул бир катыгандан кийин жакшы кармайт. Ылай менен кирпичке дагы урса болобу муну? Ооба, булай кирпичке болот. Болот, а? Баардык нерсе темирден. Канча эми бул? Акчасы кандай болуп атат эми? Канчадан? Акчасы 630дан башталат. Метр квадраты. Метр квадраты. Баардыгы өзүбүздө. Өзгөндөн келген акелерибиз Баткенди манакей мына үйлөрүнү заманбап кылып, баттан шыбап берип иштеп жүрүшөт. Бизге чалыңыздар, бизге кайрылыңыздар, сиздер үчүн өзгөндүк акелерибиз кызматта. Өзгөндүк акелер, лайк басып коюңуздар ушул видеогочу.